Assalamualaikum qala tolu qalın jurt. Andan ақтаңдай мына башталдың, ала барман болбостон, анда жашың менен қарың оқ. Бүгінгі мына көрсөту баштағыдан башқача, бүгін ақтаңдайдың жайын оқ. Қылчайы бартты қарасам 20 жыл өтіптір. Geçegin ele bozbalдар бүгін ерезеге дой жетіптір. Андан бері қаратан қарабыстан ойлосын. Талай залқарлар өтіп кетіптір. Geçe бал тілді ошол барпының шакірті болған Тайырбек жаны ұста жүрделе. Ашыралы туғанбай естеуі сақын баш болып, тең ақсылық айтылы ұсақтай аталар бізге баш болып, ақбатасын берделе. Андан бері қарата көкөліп балдар өсіптір, көбі чоң мұрасқа жетіптір. Ошонда жаныбызда қарачы, біз 35 жашта құрағым, ойланып бүгін тұрамын. Алеми мына бүгін қарачың ала тоды заң қайған, тоғы теңелген бүгін залқарлар. Бұл ерде сол жағымдан отырған Қырғызда залқар қомысшы, Садабайдайды ұстатым. Бұл кішілер қарачы сақтап келет бүтіндей Алатоның қойнында. Өнердің жақшы нұсқасын, алеми жанымда бүгін отырған айтылу елті ерді түптігін. Ечен деген қарачы 50-ден ашық жүл өтіп, ағемгеген арнаған. Дағы деле талбаған, қанчалаған қарачы қақшанған залқарларды жандаған. Елінен емгек сіңірген Мейманбек Қасымовтай ұстаттар жаныбыздан олтырат. Бұлар ақтаңдайды бірінші қана бала башта деп, қалемің болбосо өнеріңді тақта деп, бізге ұстат болып той тұрышқан. Бұйырысаң айтып береттің қар жағын, емен ортазыя ел білген, ол тұрған жашы қарысы, ойлым бостан тең білген. Қадымгі залқар қарачың атақты мында авабыз. Ақын десең ақындыр дастаншының басшысы, болбосо өнерден болған бақтысы. Заманымдың залқары жол болдың авам жанымда, ұстаттарды қарачың алдың қысапқа қойышқан. Алатолық ақылман ошол қырғыз елім додайыма, алемің ар жағында қарачы, мына 80-ді көстой баратқан, 80-дін ашып қадымке серпантенін таң атқан. Садық авам қарачы, қадымге барпының ошол өнерін, көлемін да көтеріп, өнерін да көтеріп, атайы басып келді бұл ерге. Балдарған ақылна сатырларын жайып берсем деп тұрат. Қадымген ошол қадымге қырғыз елдің барысын, өнерінің өзгөчө байытып келсем деп тұрат. Ақтаңдай ақын барпының ырларын ағытып келсем деп тұрат. Алеме чырмаш апыз бұл ерден, чырмаш деген қарачың ырдасаң аны кім білбейді. Айланайын доңға баллар, өзің ұрдың қарачы, ақбатаң алып ұшынды өсіп келет той өнерім. Қалемі сол жағында қарачы, екі бірдей қарачың ашқататым қыздарың. Алатоғы таным ал, ақтаңдай ұшыл қыздарың. Қадымге стам қылы ұсақтың, артынан қалған өнері, өнердің ұлантқан бүгін қарачы, бір кестеген қошондай қалпақындың бөвігі. Ерезеге жетіп олтырат, бұ ерден Алато танып келет баяғы, бұрылдың ошол өнерін, нар жағындан олтырған, қадымғы теңір тоның жерінен, теңір тоның ерінен, өнерлілер көп шыққан ақталаның жерінен. Ошондай жердің дой қарачы, кечеги чырпық болған бұл күні чылар болған сайраған, басып келді туғандар. Алемің ақтаңдай мына қарачы, ақындарым жанында, қомыз шыңыр шығияқчы, чоғылып келді барысы. Бұл ерден қасам менен қарачың Абдықайым балдарың.
Ал эми санабар менен карачы, Назгүлдөй болгон ардагың. Бу жерден олтурушат карачы, болсун бек менен тетиге. Кадимгиң улуктай болгон карачы, гүлдөтөт кыргыз чарбагын. Бакыт деген балдар бар, эки бирдей бакытым. Булар шайыр болуп турса, жок чыгар иштең арманың. Ал эми Закир деген карачы, жаллап атты до жер деген. Кадимге жаллап атта кадимгиң өнөр болбосо, өсүп келеттің ел менен. Булар узатып келет термеден, андемесе туугандар көрсөтүү мына башталды. Актаңдай 20-га келди окшойт, мөмөсүн анча мынча болсо да жалпы кыргыз элге берди окшойт. Канчалаган какшанган эчен деген залкардын өнөрүн элге берди окшойт. Ошону жалгыз эле биз эмес, Алла Таала колдоду. Ал эми элти ердин жамаатын эркек аял жолдоду. Аксакалдары баш болуп ак бата берип колдоду. Эми алакан чаап койгула. Бу жерден устатыбыз Мейманбек. Мунун кандай болор ойлоду. Хош келипсиздер, урматтуу агайыны, туугандар, урматтуу залкарлар. Ала тоолук калың журт, дагы бир жолу амансыздарбы? Мына билинбей кылчайып артыбызды карасак, Актаңдай теле көрсөтүүсүнө 20 жашка толуп, өзүнүн мемесин азыр айтып кеткендей ушу жалпы журтка берип турган чак. Ал эми биз Актаңдай ордосун 92-жылдан баштап ойлонуп, андан бери карата ушул 94-96 жылдары, 96 жылы негизи ушул баягы Актаңдай акындар ордосун бекиткенбиз. Мына аны бул жерде биздин бардык ушул олтургандар азыр баарын айтып берет. Ал эми Актаңдай теле көрсөтүүсүнө келе турган болсок, элтерге атайын ушул Чакан Долбоор бар, кеп кеңештерди айтып, биз менен бирге пикирлеш, санаалаш болуп, бизге устат болгон Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишбер, заманыбыздын залкарынын бири Мейманбек Касымов бүгүн айтып берсин бизге. Рахмат, чындыгында азыр өзүң башында төкмөңдө эле көп нерсени айтып салдың чындыгында. 20 жыл мындай алганда оңой жаш эмес, баягы ошондо төрөлгөн балага 20 чыгып, татнакка эс болуп калды. Мына 20 жыл дегенден кийин мындай бул эми өкмөттүн токтому болбогону биз эсептесек, бирок андан мурдараак өзүң билесиң 3-4 көрсөтүү даярдаганбыз. Ооба. Актаңдай деп атты коюп, ошондо дагы акындар жашынака эми ошол маалда өзүң билесиң 94-95 жылдары көп эле кыргыз эли мындай акындыктан түңүлүп, ушул эми эң акыры Замирбек болсо керек, мындан кийин акын чыкпаса керек дегендей эле ойдо жүргөнбүз. Айрыкча мына биздин Ошто, Баткен жакта деле, Жалал Абад жакта анда бар эле 1-2-3 дегендей кыялда жүргөнбүз. Өзүң анда филармонду иштеттиң, ошол жагынан өзүң тарттың окшойт. Филармонияга чакырып келип, Султан агай бурулдап, ошо болушу керек топ кайрадан акындык өнөрдөн туура эл аралабаса, эл көрбөсө акындын аты чыкпайт. Анан телевиденияга келбedi. Телевиденияга келип ушундай бир сунуш бердиң. Чын эле деп анан кийин көрсөтүү уюштурсак кандай болот? Мен ойлогонум, эми көрсөтүү 1, 2, 3, 4, 5, 6-чы көрсөтүүдөн акын таппай калабыз деп ойлогом. Эми каяктан табабыз? Бул акын деген ар кимде колунан Кудайдын берген эмеси. Дегендей, мына бирок эл бар экен, ошо ынтылып, булактын көзү ачылбай, жаштар, ушу улуу эле кишилер деле, Токторбаев агалар, Жөнөсүптөр. Ошолор 40-50ге жакындагандан акындыкты кичине ачылып, көзү ачылып. Деген сыңар ошондой акындар, төкмөлөр жагында жамакчылар келип катыша баштады да. Ооба. Ушул 2-3 көрсөтүүдөн кийин элге жакты окшойт. Анчамда телефондар келип, каттар келип, көчөдөн көрүшүп, рахмат, жакшы нерсе баштапсыңар дегенден кичине бизге канат байланды. Анда Абдуали жүрөм, бир төрөгө кирип, анда Бирдөкмат Сакыш төрөгө болчу да. Ушу көрсөтүүнү дайыма жасап турган кылалык. Баягы акындык өнөрдү ушул сыяктуу ушул көрсөтүү бизде жок негизи. Чындыгында жок эле. Ушул темага, ушуга акындар калып кеткен дегендей. Акчы дагы дароо эле колдоду, туура деди. Бирок өзүңөр көргүлө деди. Бул эми 3-4 көрсөтүүдөн кийин өчүп калсаңар, анда өзүңөр уят болосуңар дегендей. Бир жумасында анда бир айда 2 жолу уюштуруп баштадык.
Құдай мына баланың болғаннан емес тұрғанына сүйін дегендей 20 жыл өтіп кетті. Мен ойлағандай емес, машыл кейін ақындар шығып, ел аралап қалдық. Бұл жағы іші қылып, Қырғызстанның көп жағынан қыдырып, қанша ақындар шықты. Ең мұнда алғанда ең күшті уақыт менен ошол заманда ошол учурда мына Кыргыз өзбек мамлекеттеринен келип чоң айтыш туган байкилер барлар, Эштебескалар барлар, бардыгы келип ушул Ош шаарында тосуп алдык аэропорттон. Менен баягы акындык жак өнөрдү анча тааныштыгым болбогон үчүн Өзбекстандан акындар чыгып келип ырдайт дегенге такыр ишенген эмесмин, бирок Андижан областынан акындар ошо Ташкенттен келишкен. Ташкенттен келишип, достуктан тосуп алганбыз. Шаардын мэриясы келип, аябай жакшынакай тозуп, маданат мына шаардык дем алуу үйүнө жакшынакай жай кылып 5-6 күн аябай жакшы болгон. Ошо күндөр тасмалар бар, Кудай калсанда мына бүгүн көрсөтүп эскерип айтып кетесиң. Эң жакшы болор мына азыр туугандар Мейманбек агабыз айтты. 5 жыл Мейманбек агабыз Актаңдай телекөрсөсүнүн редактору, режиссеру болуп өзү бүт бардыгын. Себеп дегенде мен бул жерде иштегенге, менин баягы бул жерде ал мезгилде филармонияда иштечүмүн. Филармониядан келип бул жакта өзүм бүт чыгармачыл адамдарды таап, көрсөтүп, элге алып жүргөнбүз. Анда ошол жанагы биринчи көрсөтүүлөрдөн кичине эл журтубузга көрсөтүп өтөлүк да, анан сөздү улайлык. Экинчи Актаңдай телеберүүсүнө төкмө акындарыбыз Токторбай Жунусов, Жипара Арзыматова менен баштамакчыбыз. Саламдашы бырдамак, акындардын салт экен, Токтогул менен жеңи жок, акындан чыккан алып экен, Ниязалы Эшмембет Korgalıcı baş bolup, Vazdat ayırıcı kaş bolup, bardığı tegizi alıp eken, Uşulardın ırdağan, bardığı kırgızı car çeken, Barpı tuzaktan çıkkanı barpınar, Suladan sözlü salı çeken, Kuvanışı velderi, barı ufukal çeken, Alım kulu kalı, Osman kul, Kırgızdın bolgan ermege, Ayavay tögü ötkendeyt, Alat odan termene, Uşulardın bardığın, Uyuşturup durabız, Bugün mına bulu yerde, Aktangday degen akındık, Oşo bulas içinde, Yakşı oldu örnegi, Mına bizge bergeni, Kızık bolup Süylesem de vermenen, Aytşam dep gelipsin, Ciparkan bugün memmenen, Uşulardın bardığın, Aytı ötkini ciparkan, Bir çetineni katarlap, Bölü ötkini ciparkan, Bardık jaktan akındaya tögü ötkini ciparkan. Alaviri tonu çeri degen, Akkalpak kırgızı kalk eken, Aktoylardan aytışkan oy avaltan akın sal çeken, Egiz biri tonu çeri degen, Egemen kırgızı kalk eken, Ezelteden ırdaşkan ovlesila yakındarıtın sal çeken, Allah tokurtu günümenen, Şerbeti yaşılı türmenen, Jamangan jipar külmenen, Nasibim buyurup kalıptır. Ataklı akın Toktorbay, Bugün aytışka çıktım siz menen. Ataklı akını Toktorbay, 60 yaştın açtınız, Arvıtıp yoldu bastınız. 6 yıldan bu jaka, el jürtü jürüp kıdırıp, Köp rahmat aldınız. Ataklı Kırgız elime, tanımalı bolup kaldınız. Andemese tokaka, aytıştarga keligende, Darya suday taşkansız, Neçen ırılardı, Irıdaşıp gülgen açkansız, Canıdan ırıdap keligende, Irıdaşıp tokom menen, Cüzümdü menin açkansız, Ağa dep sizdi sıylaymın, Urmattap bugün ırıdaymın, Ulu dep sizdin sıylaymın, Bugün uçuraşıp ırıdaymın, Antkeni mına elimde, Jadıragan jaz gelip, Jalpı jurtum kuvanıp, Dıykanдар turat mınan tip, Jerin aydap bulanıp, Jadıragan gülü çıgıp, Körk berip turat elime, Mına bugün ırdaylı, Irdağınız tokon akanay, Köngülü vursun elime.
Урматтуу телекөрөрмандар, мына сиздер Ақтаңдайдың казынасынан Ақтаңдайдың эң алгачкы көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Эми бул жерде биздин студиябызда Ақтаңдай акын аталып, жалпы журтубузга тегиз көрүнүп, аттын кашкасындай билинип калган мына эки бирдей акыныбыз отурат. Асан Апсатаров Оштогу облустук филармонияда Ырыспай Абдыкадыров атындагы филармониянын солисти, өзү төкмө акын, мына обондору бар, дастандары бар дегендей. Ал эми бер жагында Жалал Абад облустук Токтосун Тыныбеков атындагы филармониянын солисти, өзү төкмө акын, Ақтаңдай акындар. Эки акыныбызга кезек берели, бир кызыл тилде элеп берсин. Кандай дейсиздер? Бир кол чаап, коштоп мындай деп сүрөп олтуралык. Hey kolumda komut sayrağan üç kılı birden tağılıp Köy adam bizi görmese biz kaldık oksoy sağınıp Jigirmacıldık tökmağın akındardın baygesi Ha degençe geliptir emin akındarım var deçi İyilik peri vakındın el eske salıp el üçün Jakşı suyun iç kıldın ga abdike bugün ben için Dağaz alavır daylı mına jigirmacıldık toyların Uşunday jakşı toylardı bolsa kende oyladım Aman bolup bar bolup beleketten kutulsak Жаңы жылда жақсы жыл байгелерге туш болсок Өнөрлүүлөр топтолуп, ушинтип чогулуп бирге туш келсек Жараткандын белгиси кайым Кудай берген турбайбы Алланын берген өнөрүн элден кантыбай айлы Эли журтум аман бол Önörlü talant bağlagan mına sak kılsın bizde yadandın Hıntımak menen rızkı top tolgun jakşı turbayбы Bir-birin birde koldoşup joktogon jakşı turbayбы Жаңы жыл келе жатканда ойлогон jakşı turbayбы Ушинтип басып биз жүрүп 20 жыл өмүрдү өткөргөн jakşı turbayбы Аралап элди кыдырып көп көргөн jakşı turbayбы Жашоонун дорун эл үчүн ырдап көп көргөн жакшы турбайбы Амандык болсун ушул жерде Акылдың эстүү баласың Абдыкайым иничек Илгертен бериң айтышып акындыгыңдай билинет Биздерди көрсө көп элдер жүрөгүнөндөй сүйүнөт Акындар келет экен деп алдыга колун жайышып ак колун берип жүгүрөт Ийилип баштан ийилет Улуу кичүү жаштары өнөрпөздөр баргодобалар көргөн сайындой сүйүнөт Ушундай сонун тойлорду көргөн элим жүрөгү ар дайым ооруп калса да сакайгандай көрүнөт Öyle. Абдикең эми кезекти өзүңө бир аш берейин Акындык өнөр сенде да сени да бир аз көрөйүн Көп жылдан бери көрбөдүм бир азга көңүл бөлөйүн Элим үчүн ырдап көр майрамга майрам кубанып Бир азга тыңшап туралык Абдикем аман болсун деп энден солук сурап турабыз Көңүлүң таза баласың көркөмүн эле карачың Чындыгын айтсаң жергеде Жалабаттын белгилүү таанылган акын баласың Айтылган сөзгө төп болгон сенин көкөлөп учуп дагы эле жетилип келген баласың Hapız kana, hapız. Bardıq önör pozdardı bayırlapında çakırıp Amdivali can ağam baştap tursuz cıyındı Baştasanız cıyındı Bakıldap koyuş kıyımdı Kümü kötülden ağıtıp Körse töyünü sıyındı Dangta ötsüm arman çok Biz yaşap turgan kıllındı Ankeni belgileyin de durmun
Uy degen ulu yılında kuvanıç bakıt koştuğun kadırman kırgızı kalayık kut kızın canı yılında Abdivali gel dedi ardak tavırda bir dedi akınım inim gel dedi ağayın elgen kuşuntep ardaktap sallam bir dedi bugün ırdap turganım Abdivali'nin emgege kadırlaş bolup kaldın yurt Katarda bugün turamın salmağın ırdın aytkanga saparda bugün turamın keng studiya zalında yol boldu day ustatım yolun aşkanı kurragın kadırmanın mağallar aksakaldar turganda ırdavay teygen eminne altı sözdün ırgılıp kınavay teygen eminne 20 yaşka keliptir yıldızdın eldin kaşında yırgavay teygen eminne kuday veret önördü degen ulu söz sıylavay degen yeminle ustatar durursa karşımda sıylavay degen yeminle ır verip koygun nozuma ır ağzımını tengirge sadıktay olgun aksakal sağda vayda yağavuz çırmaltı vırın kurragan çırmaçtay olgun ağavuz bugün kırsa karşımda ırdavay degen yeminle 20 yılda tuğandar aktangdaydın tarixin aytıp turganı çağımız aktangdaydan ırırdap açılsan eken bağımız bir kezde zalkar akındar kelip ketti devayta ağlar kelip bir kezde ırdap ketti devayta kayran ömrü barçakta ırdağanın ır boldur aytıp ketseni sır boldur kayran zalkar keviri kettin okşoydu düğünödön özgöçe kırgız elinde önörü kaldı süydögön ırları kaldı güldögön aytpay koyup kan tebiz alarda ketken turbayva çınığı tallan tuşunday çınıda kırgız yerinde çında beret turbayva kalkımda kalsa bir nuska kadırlaşı vırdaylı jalpıda kalsa bir nuska candap bir genırdayla jalgan emesi çındayla tayrbekte yatamdı yerçip kaldım bir kezde aktangdayda bosoğu attap kalganı bir kezde atadan kalgan önördü bizde olgunu baldarı jattap kalgan bir kezde Abdivali cannağa 20 yıldık tarıktı Yılı vırdap keldi biz Önörmenen kızmattı Kılı vırdap keldi biz Irday versek çoğun savvak Bütpeyteyken önördün Özgöçen ulu tarığa Kalkımda caşayt önördün Yanıp durgan jarığa Kıskasın emin aytkanda 20 yıldık tarıkta Mayramınızı kut bolsun Başınızga kut konsun Yaratkandın yolunda Yakşılıklar tuş bolsun O matınızı cansın deyim Buyursan oylagan oyları büt bolsun Evet. Ya kana Hasan aytamı içine aytat. Apız komuz menen bir kayrısın ayağında. Hey barpatanın obanın salı vırdap turasın Esteti ulu atamdı sen aldın da hizmet kılasın Körünüktü görkümdün elimdin ırdap turasın Mınçalığının barpatam ırdagan ırın ırdasam tamaktı gıçıştırıp ne kılasın Kerilgen bugün jakşı gün keremet gündün doy bir eken Aytılgan sözdün barısı açılgan toğunun gül eken Intımak menen rızkı kırgız elin doy bir eken Caynasa toğunun gülündey jadırap жүрgen olturgan Talanttı kızdın bir eken Ardayın deleң ardaktap mına jakşı gün bizge tuş bolsun
Eski жыл қалдың азапта, бұл ошол қалған бойдан туш келсін. Жаңы жылдың алдында береке менен құт болсын. Ақын ырчы таланттар барыңа берекең рыз құт қонсын. Қолың арқан рызқы, башыңда дөлет қонса екен. Қағылайындай адамдар аманды кесен бар болып, ел жұртым аман болса екен. Быйылғы жылы қиналбай қолынан рыз толса екен. Алдына қармап береке, уыл небірең өстірген аталар аман болса екен. Ей мамағын беріп дерчітіп, жетелеп жүрген небіре чеберең аман болса екен. Қолдаған елді дайыма, корды бос адам болса екен. Быйылғы жақсы жетекчі адамдардың барысын корды бос адам болса екен. Өнерді маданиятты жолдаған адам болса екен. Қатаның барын түптүздеп оңдаған адам болса екен. Игілік менен жақсылық келген адам болса екен. Келе тұрған басшыбыз Қытайдағы қарызды қолды оңдаған адам болса екен. Қарыз жоқ қырғызды жанын жарқыратып жайнатып анан жолдаған адам болса екен. Апыз. Қалауырда олтырсағың, асеке қадырман қырғыз елінің қадырына жетербіз. Көптен берің ырдабай, асеке ширығып қалған екенсіз. Анткенің ұлы жолдан ұшынтып, ақтаңдайдың төрінден өнердің ұлантып жалчады, ұлантып келе жатасыз. Қазір айтып өткендей, бұйырсаң ала тоғырғыз елінде түстейсін айтқан батаңыз. Жомоқта бұрда болтырсаң ұлың елден ұшыл жыл, қылайым жоқ болсаң екен қатауыз. Біз деген ұлың өнер поз аталардың алтынан шығып келе жатауыз. Ушунчаң өнер берген жаратқан біз емдеге қапауыз. Құдай өмір берсең ар жаға, ушың улантып өнер жолындан ұлы жылдар жашарбыз. Залқарлар таштап кетішкен өнерді кейін кем оңғанас екен. Ушынты бір менен залай айтар. Емі қаларым қалқым жалпыңа, ең башқысы тілегім бір кезден естебе сақын айттеле. Дүйнеде тыныштық орындасың, дүрбелең соғыш болбасын. Халқымда тыныштық орындасың, қаңырық соғыш болбасын. Уайға түшіп қалың ел ұшпасын, ұлығыр қошым. Ең башқысы тілегім Алладан тілейм бір ғана, аман қылсын арба қала тоғырғыз ордасын. Қол чап қойылық біз ақындарымызға. Мына ақтаңдай ақындарымыз баяғы Алла Таала оғызына салған бүгінгі бізге құттық айтып отырышады. Екеуісіне тең шығармашыл игіліктерді, биіктіктерді қалайлық. Ал эми заманымыздың залқары Қырғыз Республикасының ел артисті, төкмө, ақын, дастанчы, оончу біздің ұстатыбыз Жолболда ағабыз бұл жерде отырады. Жолболда аға эми кеп кезегін сізге берелік. Мына ақтаңдай менен шо аралашып келе атасыз, өзіңіздің ақпатаңызды беріп келе атасыз. Бүгін дағы ақыл насаат кебіңізді уғалық біз эми сізден. Жақсы болот, мына жанатан бері мына Мейманбек досыбыз абдан жақсы сөздерді айтты. Мен дағы мына елестетіп тұрам да. Мына көрсе уақыт ұшқан құш дейді екен. Мына андан бері білінбей 20 жыл өтіп кетіптір да. Малы уақытты ар бір адам арғандай қолданады да. Уақытты жөнелі ұшыру бергендер бар. Уақытты қармап қалған адамдар бар. Ошол уақыттың ішінде елге жұртқа көп емгек жасаған адамдар бар. Аны біз ардайым айтып, қалыстық қылып, таразалап, ел жұртқа жеткіріп қойышуымыз керек та. Мына мен эми бұл жерде бір қалыс сөзді ашық айтып қойышым керек. Мына ошол мен 2000 жылы ошо Ошко келгенде,
Mına Abdüvali менен жакындан таанышып, эми кептин кыскасы бул мени өзгөндө ысык жеримен козгоп алып келген адам да өзү. Мына ушул филармонияга келип иштеңиз деп. Мен ага чейин мына Ош мамлекеттик университети менен макулдашып, анан эми окуу мына 2001-жылы окуу башталганга келем деп турсам, бул болбой 2000-жылдын аягында алып таса берген да. Мен ошондон бери таанышпыз. Эми карыздык үчүн айтып коюш керек, булар дагы туура иш кылган экен. Мүмкүн мен айылда жүргөндө ошол боюнча калып кете белем. Кийинки көптөгөн чыгармаларды жаратпай кала белем. Мүмкүн, себеби эми ар жердин шарты ар башка да. Мына келип, мына ушуларга аралашып, мен эми ошондо 2001-жылы булар эми ошондо 30-дан ашкан жаш жигиттер болчу. Биз 50-тен ашып калган адамдар элек. Анан ошондо ушул Абдүвали мен ушундай актаңдай түзөм деп атканда, мен таң калганмын кандай болор экен деп. Анан бул өзү чуркап жүрүп, анан жанагы кагаздарын башкаларын баардыгын туурулап, муну алыгы өткөрө турган жерден өткөрүп, анан тегерегине колдой турган мына Мейманбек окшогон жакшы адамдарды топтоп дегендей. Анан ошондо мен Абдүвалидан бир гана нерсени суранганмын да. Эгер актаңдайды уюштуруп аткан болсоң, мен сенден суранарым, сен өзгөчө улуу заркарларга кайрылгының. Себеби биздин улуу заркарлар мына элге жакшы жетпей атат. Элдин ичиндеги таланттар элге жетпей атат. Илгерки жанагы Ырамалык Союздун кези өтүп кетти. Алар эми ошо биринчи кезекте айылдан баштап издеп, анан чакырып алып келишет эле да. Аны илгери издейт болчу. Мамлекет таланттарды издеп таап, анан ушу борборго чейин алып келип, ушундай жакшы иштерди кылат элем. Кийинки маалда андай болбой, тескерисинче өнөр адамдары, кээ бир ушу кызыккан адамдар гана өздөрү издеп келбесе, ошо боюнча өнөр баягы калып кетти да. Анан ошондо мен ошо улуу залкар акындардын ырларын алып чыгып, эл арасындагы мыкты адамдарды, өнөрпоздорду, өзгөчө жаштарды алып чыгып, мына элдик баягы илгертен бери келаткан өнөрдү кайра элге беришибиз керек. Мына анын ичинде мына Саадабайга окшогон залкар комузчулар бар. Мына азыр кийинки маалда абдан жакшы иштеп, кыргызга башы көзү көрүнүп калган мына биздин бурул окшогон кыздарыбыз бар. Ушуларды алып чыгып, анан булардын көчүн улантыш керек деп. Кептин кыскасы, бул Абдүвали абдан жакшы иштеди да. Мен ыраазымын чынында. Тынбай иштеди, бүтүндөй түндүк түштүктү бүтүндөй кыргыз элин кыдырып, таланттарды издеп, таап келип, убактысын конотуп, бирөөгө жакшы көрүнүп, бирөөгө жаман көрүнүп дегендей. Андан кийин спонсорлорду таап, жанагындай кароо конкурстарды, эл аралык конкурстардан бери өткөрдү. Эми ал оңой эмес да. Мына Ашыралы, Туулганбай, Эстебес, мына Замирбек окшогон белгилүү акындарды алып келип ырдатыштын өзү бул чоң нерсе. Абдан мына ошондон бери мына 20 жыл өтүп кетиптир. Абдан көп иштерди жасады. Эми анан баарын айтып отурса убакыт керек. Бирок эми мен бир Абдүвалинин дагы бир экинчи жакшы жагын айтып коеюн. Мен айткам, бир эле акындык өнөр менен элди алыш кыйын. Жалаң эле айтыштырып отура берсең, эл жадайт. Ошон үчүн жанагы дастан болуш керек ичинде, комуз күүлөрү болуш керек анын ичинде. Анын ичинде жана элдик обондор болуш керек. Иши кылса ошонун баардыгын жуурулуштуруп, анан элге бериш керек деп, анан мен айткамын да, мына ошонун баарын аткарды. Анын үстүнө төкмө акын деген бизде кыргызда азыр эми түшүнүп калды, бирок көпчүлүк ойлойт экен да, бул айтышкан гана акындарды төкмө акын деп ойлошот экен да. Анда эмес, төкмө акын, актаңдай акын деген бул төрт тиягы тең жорго адам болуш керек да. Мына Токтогул ошондой адам болгон. Бир эле кезде комуздун көсүн чыгарган, комуз черткен, бир эле кезде ушул актаңдай болуп,
Эми андай ырчылар эми азыр жок десе болуп атат, эми буюрса чыгып калар. Анан кийин ошол эле кезде обон чыгарган, ошол эле кезде Манас Семетейди айткан. Өзү мына азыр Манасты көбүнчө жаттап алгандар айтып жүрөт да, мен ачык эле айтып коеюн. А бирок илгертен берки келаткан салт боюнча Манасты төкмө акындар айтыш керек. Төкмө акындар Манастын тарыхын жатка билип, анан отурган жерде өзүнүн баягы өнөрүнө салып, бири-бирин кайталабай, анан кийин ушул Манас өнөрүн өрчүтүш керек да. Мен эми мына кийинки өсүп келаткан мына төкмө акындар эми бизде көбөйүп калды, Кудайга шүгүр. Бирок мен ар дайым айтып жүрөм, дагы бир жолу айтып коюшум керек. Алар бир беткей болбош керек. Алар ошо олондуурларды да ырдаш керек. Колдон келсе комуз күүсүн чертиш керек. Баардык жагынан болуш керек да. Анан экинчи жагынан эми баягы жалгыз дарак үй болбойт деп коет го. Эми жалгыз эле Абдывали чуркай бергенде мынчалык ийгиликке жетиш кыйын болот эле. Мен ар дайым айтып келатам, дагы бир жолу айтып коеюн, мына Элтер телестудиясына мен абдан чоң ыраазымын да. Булар ушу жол ачып берди. Мына азыр эми кийинки кезде керек болсо жумасына 2 жолу 3 жолудан баягы 1 сааттан убакыт болуп элге чыгып, анан бул бүт эле биздин Кыргызстан эмес, бул Элтердин абдан мүмкүнчүлүгү чоң да, дүйнөдө 30дан ашык мамлекет көрөт экен. 51 канал деп айтты. Кийин анан дагы көбөйүптүр. Мына мисалы үчүн мына Кытайдагы кыргыздар келген сайын айтышат да, биз силерди ушу Элтерден көрүп угуп тааныйбыз деп. Туркиядан келген кыргыздар айтат, биз сени ошо Элтерден, ошол жерде ырдап атасың, ошол жерден билебиз биз деп. Бул ошон үчүн мен мына Элтердин жетекчилерине ыраазы болуп рахмат айтып коюшум керек. Ушунчалык мүмкүнчүлүктү ачып берген үчүн. Эми дагы суранып кетерим, ушу саамалыкты дагы улаш керек да. Анан эми өзгөчө мына жерде отурат, мына өнөрпоздор, жаштар. Мен силерден сурарым, ошол кыргыздын илгертен келаткан өнөрүн улаш керек. Азыр кийинки маалда жана эстрада деген балекет чыгып, андан кийин жана фонограмманы колдонуп алышып, эми азыр кыргыздын чыныгы булактын суусундай таза болгон өнөрүн булгап атышат да. Мына ошолорду жол бербестен, мына ушундай передачалар, ушундай нерселер болуш керек. Эми Актаңдайдын 20 жылдыгы менен куттуктайм. Эми дагы бир кайталап коербуз, мына азыр эми мына жетекчиликке өзгөчө ушундай өнөрдү, ушундайларды колдош керек да. Мына Актаңдайдын 20 жылдыгы келип атат экен. Колдон келсе биздин мамлекетибиз, өкмөтүбүз колдоп, ошондой эле жана колунда бар адамдар, мына маданиятка кайдыгер эмес адамдар колдоп, ушул Актаңдайдын 20 жылдыгын бир жогорку деңгээлде өткөрүшүнө ушу салым кошсо деп тилейм. Анан сөзүмдүн акырында мына жылдын акыры болуп атат. Ар кандай кыйынчылык менен мына жылды өткөрдүк. Эми жанагы пандемиядан эми кутулалы десек, жанагынтип бийлик алмашып, мына азыр шайлоо дегендер келип, биздин баягы азаматтарыбыз бийлик талашып, азыр дагы эле ошо Кыргызстанда мындай тынччылык болбой атат да. Мен элге кайрылып кетет элем, бирминдик болуш керек, ынтымак болуш керек. Биз качанга чейин жанагынтип бөлүнүп, жарылып жүрө берген туура эмес. Мына акындар ошон үчүн ырдайт, ынтымак деген ырды. Элди бириктириш үчүн. Ошон үчүн мына жакында боло турган шайлоолорду жакшынакай өткөрүп, таза өткөрүп, андан кийин биз баягы жакшы жолго түшүп, андан кийин ошогон өнөрдү, элдин турмушун, Кыргызстандын келечегин, биздин бала чакабыздын, биздин небере чеберебиздин, биздин урпактарыбыздын келечегин түптөп, анан өнөрдү кошуп туруп, анан урпактарга таштап кетишибиз керек да. Рахмат. Жолболдогай абдан баягы ак сөздү айттыңыз. Буюрса ошол сиздердин ак батаңыздар менен, сиздердин баягы акыл насаатыңыздар менен бул бардык өнөрпоздордун аткарган чыгармалары биздин элибиздин өзүнүн кенчи. Башка улут биздин ырдап турган болсок, ага кубанышы мүмкүн, бирок биз кыргыз эли
Уну дагы көбөйтүп, дагы өрчүтүп, дагы артыбыздан улуу көчтү алып таштап кетишибиз керек. Көтөрүп кеткенге муну каяка көтөрүп кетесиң, андан көрө калып кетсин деген бир чоң ниет бар. Быйылкы жылы биз ушул Элтер эл каналыбызда жалпы эле ушул кыргыз жергебизде ушул Актаңда акындар ушул бүгүнкү көрсөтүүнүн 20 жылдыгына карата алтын комуз байгесин уюштурсак деп биз алдын ала ушул белгилеп атабыз. Буюрса эми 21 жылы ушул жыл буюрса мен ойлойм жемиштүү жылдардан болсо деген ниет тилек бар. Эми Жолболду агабыздын сөзүн коштоп эки бирдей барпыч агаларыбыз, улуу аталарыбыз, агаларыбыз келип отурат. Микрофонду бериңиз Садык аба. Эми баягы ашыклыктан айтып бериңиз. Endi barpının ırda bilemin. Жакшы болот. Ey casızca kömököy, Jakşılardın aldıda, Canşa bergini jönököy, Açacak kömököy, Ayti bergini jönököy, Kön kokondun ver jağı, Margalandın nar jağı, Kumdan koyun kaçırıp, İleliverdim ırgalım, İçindeki sırrındı, Bileliverdim ırgalım, Tumandı gün is çalıp, Uçullar ulay tülkünü, Ağırgal özün yaştırıp, Maşkılasını külkünü, Çamal жүрse uçbagan, Saydın kumu turvaybı, Külümsürep silegen, Ağırgal kızdın nuru turvaybı. Eyvallah. Çavak desem balık bu, bileğinden ırgalım, Sır bilgizbey oynagon, külgönünden ırgalım, Ala desem kuladay, arka çaçın puladay, Puladay senin çaçindi, kanday bende sıladay, Yerde desem kuladay, yerke çaçın puladay, Puladay senin çaçindi, kanday bende sıladay, Altından söke sağağın, aykırın tamağın, aykırıngın tamaktan arıp çarçap prepsem açlar veken kavağın. Kümüşten söke sağağın, künkörünne tamağın, künkörüngen tamaktan kıyıp bışıp prepsem köşler veken kavağın. Sizin meneni bizinle, meyde baskan izinle, kadamda baskan pıtından, kalan pirman çoğu cıtından, asla baskan pıtından, seydine koşkun nanından, serpip koygun kaşından, talçıvuktay boyundu, taza vakkın ırgalım, tamağındın tayya, mercan takkın ırgalım, ağır kaldın derdi küç, ağır kal dep kıvırdap, arıp getet şekildim, sakalıma ak girip, karıp getet şekildim, ağarıp atkan tang beken, ağarıp tangday sozulgan, alamda sendey var beken, kıyarıp atkan tang beken, kıyarıp tangday sozulgan, kılımda sendey var beken, ak kağızda çiğilip, kattan çıktın ırgalım, ağar olmalı gülcoluk, sırttan çıktın ırgalım, perendanın paşası, bulbul demin ırgalım. Vədəgə cılvastan turgun deymin ırgalım, Jıqaşdardını poşası, çınar deymin ırgalım, Karangıda men balsam, Ünar deymin ırgalım, Anan köngülü bir jolu, Tınar deymin ırgalım, Ak jıqaşdı yaşollap, Nırkıl basam meleyin, Atındı senin ağırgal, Irkıl basam meleyin, Köynegün kızılı kalamı, Kırmeyince tarkavat, Kökrögdattın armanı, Olup olup koynuna, korvalayın ırgalım, Tamçı olup moynuna, şorvalayın ırgalım, Altın peyney cispeynek, bıçağımda olup odu, Ay çıraylı ağırgal, kuşağımda olup odu, Gümüş peyney cispeynek, bıçağımda olup odu, Gümçleyli ağırgal, kuşağımda olup odu, Şuvallasın şarjerden, boykar gözü var cerden, Tarala kızılı buğdayın, tolmaz senin betinle, dost kıldırgan kudayım, ak kayrakı budayım, ak kayınday boyuna aşık kılgan kudayım, cazgı budayım meyzesi, men balayın emelin, cazında borda perdesen, men şamalın balayın, kızıldın kızılı tilküday, çuvallasın ırgalım, eşin aldı kattarık, suvallasın ırgalım. Eşik açıp kol taşlap, burallasın ırgalım. Eyvallah. Mına Садык аба, sizge rahmat. Баягы
ушунчалык Кутман Куракта балдарга варпынын алып келген чоң өнөрүнү ушул балдар сабак болуп калсын деп атайын ошондой тарыхта чакырдык сизди. Алла сизге узак өмүрлөрдү берсин.